Андан кейін маселе муазин азан айткандан кейін муазинге жооп берүү нерсеси бар балдар. Муазин хайя ала сала деп атат. Намазга келгиле деген сөз. Хайя ала фала, ийгиликке келгиле, бактылыкка келгиле, бактылуу болосуңар, намаз окугула деген сөз. Эми жооп берилет. Ким азанды уккан болсо, ал уккан адам азанга жооп берсе деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Факулу мисла ма якулул муаззин. Хадис айтылат. Факулу мисла ма якулул муаззин. Муаззин эмне десе, ошол сөздөрдү кайталагыла дейт. Ошон үчүн муаззин Аллаху акбар десе, Аллаху акбар дейбиз. Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах дейбиз. Хайя ала сала, хайя ала фала келгенде хауқала айтылат. Хауқала дегени ла хаула ва ла куввата илля билла деген сөз. Түшүнүңөрбү? Бул хайя ала сала деп чакырганда биз жооп берип атабыз. Бизде эч бир күч кубат жок. Биз бара албайбыз, бир гана Аллахтын жардамы менен деген сөз. Адам өзүнүн алсыз экендигини, заиф экендигини этираф кылат. Ушул сөз. Ошон үчүн хайя ала сала, хайя ала фала дегенде эме деп жооп беребиз? Ла хаула ва ла куввата илля билла деп жооп беребиз дагы намазга карап жөнөйбүз. Бул балдар каулан жооп беришлик. Азан айтканда азанчы менен эмне кайталап айтабыз? Бул каулан сөз менен жооп беребиз. Экинчиси бил фи'л. Басып да барыш керек. Хайя ала сала десе кете берем десең болбойт. Түшүнүңөрбү? Же хайя ала сала десе отуруш керек, азанда отурган болбойт. Азан айттыбы, сен эми дароо таратыңды ал дагы ошол замат мешитке бар. Сени чакырды мешитке муаззин. Эми сен барып, эмне кыл? Бил фи'л, өзүңдүн кыймыл аракетиң менен жооп бер муаззинге. Ал кыймыл аракет менен жооп берүү бул басып барып намаз окуу деген сөз. Түшүнүңөрбү? Демек, азанчыга биз эки түрлүү жооп беребиз. Биринчи хайя ала сала, хайя ала фала, Аллаху акбар деген айтып жооп беребиз сөз менен, сөзмө-сөз. Экинчиси эмне кылабыз? Тарат алып мешитке барабыз. Аллаху акбар дегенден кийин бүттү. Бардык иш токтотулат эми. Бир гана нерсе Аллах улук намаз. Сен мешитке болуп калышың керек. Ошондуктан Аллаху акбар дегенде сабак токтош керек, оюн токтош керек, башкасы токтош керек, тамак токтош керек, пайдасыз сөздөр токтош керек. Таратың болсо таратың менен кел, таратың жок болсо тарат алып, мешитке келип намаз окуш керек. Ошол бизден талап кылынган нерсе. Ошону шарият талап кылат. Мына ошону азанга жооп берүү деп айтылат. Түшүнүңөрбү? Азанга жооп берүү канча түрлүү болот экен? Эки түрлүү. Бирөөсү сөзүң менен жооп бересиң, экинчиси кадам коюп мешитке келесиң.